Нурлан Калчырович, сиз кечигип келдиңиз, анан кийин азыр андай сөздөрдү сүйлөбөңүз. Мен дагы больницадан келатам, ошон үчүн. Сиз азыр андай сөздү сүйлөбөңүз. Сиз биринчи эртерээк келсеңиз болмок анда. Мен Жок. көрүп эле отурам го ушул жерде. Эмнесин көрүп атасыз? Канчадан Эдил мырза, шашып атасызбы? Бул маселеге сиз чыгылган эмессизби? Эрлан А бул Калчырович, сиздин блок биз эмеспи, бул Эдил мырза? маселени, Эрлан Эдил Калчырович, мырза, сиздин блок эмеспи бул? Эрлан Калчырович, сиз уксаңыз, сиз кичине кечип келдиңиз да. Биз бул маселени министр өзү келбегендиктен бул күн тартибинен алып койдук. Кийинки комитетке бул маселелерди коелу депчи. Эдил мырза, каяктын Себеби деген вице-премьери? азыр Блоктуку. биз суроолорду берип коюп, рухсат бергенди жыйыны бар дедиңиз беле, Асан мырза? Жыйыным бар деп, ошон үчүн биз жылдырганбыз да бул маселени. Силер уруксат бере бергиле, силер жыйыныңарды жылдыра бергиле. Силер эч ак эле ушундай болуп бүткөнсүңөр. Силер жылдырып, көз каранды болуп бүткөнсүңөр силерчи. Силер жылдыра бергиле. Эрлан Калчырович, Силер бере сиз бергиле. кечигип келдиңиз, анан кийин азыр Мен андай түшүндүм сөздөрдү кечигип келгенин. сүйлөбөңүз. Мен дагы больницадан келатам, ошон үчүн. Сиз азыр андай сөздү сүйлөбөңүз. Сиз биринчи эртерээк келсеңиз болмок анда. Мен Жок. көрүп эле отурам го ушул жерде. Эмнесин көрүп атасыз? Канчадан бери. Сиз уктуңуз го, Көз мына карандысыңар депутаттар силер. суроолорду берди. Көз карандысыңар силер. Ушул жерде отурасыңар, кое берип коюш керек эле, эртерээк жиберип коюш керек эле, суроо бербегиле, кыскарткыла деп. Эмне, калппы? Бул коллегиальный орган. Мына сунушту Айгүл Абдисламовна берген. Бул маселени алуу боюнча сиз эмне возмущаться этип А атасыз? эмнеге возмущаться этесиң? Чыгып тияктан возмущайтесь. Здесь это сейчас комитет. Кайдан, дагы кайдан Эрлан возмущаться Калчырович, это этесиң? Сиз мага комитет. айтасыз, Здесь кайдан нельзя возмущаться ругаться. этиш керек экенин. Давайте друг друга будем понимать, хорошо? Ошо силердин пониманияңардан момдоп атат. Венерже, сиз азыр сүйлөшүп атсаңыз, Асан мырзабыз сүйлөшүп атат тиякта. Күлүп жайнап. Көргөн жоксузбу? Мен бердим да замечание А силердин Асан мырзага. замечанияңар болбой Асан калган мырза мырза. замечанияны Өтпөй калган көрдү, силердин укту, дагы замечание алат бизден. Замечанияңар, Венера эже, дагы бир жолу айтайын, өтпөй калган. Кечиресиз. Айгүл Абдисламовна, объясните. Сунушту Эме, Венера Калбековна сунушту берген жок, мен бердим, себеби министрибиз келбей калды, өзү Мен келсин силерди вообще дедик айтып да. атам. Силер коллегиальный органсыңар да. Мен силерге вообще в общем Эрлан Калчырович, бул азыр базар эмес да, азыр бул жерде отуруп алып, мы что, будем разбираться, что ли? Биздин коллега да. Министр өзү келсин да. Сөз мага Министр деген. берилген, микрофондорду өчүрүп, мен суроомду бере алайын анда, хорошо. Сиз биз менен иштейсиз, антип басылбай жүрүңүз. Айланайын. Урматтуу коллегалар, мындай бири бирибизге чынында эле мындай кичине урматтуу көрсөтүп койбойлу, э? Жок, угулбай калып атат. Мен берип атам, жооп угулбай калып атат. Анда чыгып сүйлөшпөйсүңөр жана өзүңүз айткандай. Угулбай калып атат дейм, Венера Калбековна, угулбай калып атат.